Майрамына даназалап, Чыңгызды ырдап жатам. Кыргыз десем, Чыңгыз келет эсиме, Чыңгыз десем, кыргыз келет эсиме деп байылда Сарногоев агайыбыз айткандай, орду тогуз улуу залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматовго арналган көркөм окууга кезек берели. Жерде светти күйүш болочу, кыздар, караңгы болуп калат, анан өчүрөсүңөр. Эзелтен чечилбеген улуу талаш: канткенде адам уулу адам болот? Ураалап жогулса да ушул талаш, канткенде адам уулу адам болот? Ажалдан көз жумса да ушул талаш, канткенде адам уулу адам болот? Душмандан жан соогалап качканда да, душманды кырып жоюп басканда да, түбөлүк чечилбеген улуу талаш: канткенде адам уулу адам болот? Адамзат качан чечет, качан коет? Канткенде адам уулу адам болот? Өтүп жатат сизди эскерүү күнүбүз, чексиз эле өзүңүзгө сүйүүбүз. Кыйкырсак да бүт аламга жар салып, аттиң армайт, жетпейт сизге үнүбүз. Ушул жылы 93кө толмоксуз, жакындардын сый төрүндө болмоксуз. Аткарам деп көздөп койгон иштерди бир нерсесин бүтүрүп да.